Аялдардын эл аралык күнүнө карата жетиген журналы айымдарды майрамы менен куттуктап, жүздөн ашуун кыз-келинди диплом жана медаль менен сыйлады. Сыйлыкка өз тармагынын мыктысы аталган айымдар татыды. Алардын арасында дарыгерлер, саясатчылар, экономисттер, ишкерлер, айыл өкмөттөрүнүн кызматкерлери, маданият жана спорт ишмерлери бар. Жеңүүчүлөр сурамжылоо аркылуу тандалган. Сыйлык тапшыруу аземине белгилүү мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, искусство чеберлери жана массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү катышты. Белгилей кетсек, иш-чара Кыргызстанда жыл сайын өткөрүлөт. Быйылдагы ошол иш-чарабыздын урматында ушул жетиген журналыбыздын 13 жылдык юбилей болот жакында. Мына ошого карата биз Кыргыздын мырзайымы деген өзүбүздүн төш белги дипломубузду ыйгарабыз. Бул сыйлыкка жогорку кеңештин депутаттарынан тартып ушул бүт республикабыздын жети дубанында эмгектенип аткан баардык тармактардагы эң алдыңкы айымдарга ыйгарылат да. Эң башкысы биз ушул айымдар ушул мамлекетибиздин өнүгүүсүнө өзгөчө салым кошкон айымдар, айрыкча социалдык, экономикалык жактан өнүгүүсүнө өзгөчө салым кошуп, өздөрүнүн жигердүү аракеттери менен өзгөчөлөнгөн айымдар сыйланат. Жетиген журналы жыл сайын айымдарды 8 мартка карата маанайын көтөрүү максатында бул иш-чараны өткөрүп келатабыз. Азыркы учурда өзүмүн тобумда 11 апа бар. Апалар менен ушу кайсыл жерде ушу жакшы иш-чаралар болгон болсо таланттуу апалардын артынан ошол жерлерге барып катышабыз. Түзүлгөнүбүзгө 3 жыл болду, бирок аябай чоң жетишкендиктерге жетиштик. Былтыр да көл жай мезгилине келип Ысык көлдө фестивалдан биринчиликтерди алып кеттик. Андан башка да көп иш-чараларга катышабыз. Негизи биз аз убакытта түзүлгөнүбүз менен көп чоң ийгиликтерди багындыра алдык. Ошо негизинде бүгүн ушу жетиген журналын майрамдык кечесине чакырганынан келип сый көрүп отурабыз.